Мен Балыкчыдамын, азыр эле тойдон чыктым. Бүгүн биздин партиялаш Таланттын кызы Жеңишгүл Элеман деген жигитке турмушка чыгыптыр. Жигит тараптан кудалар Жети-Өгүздөн болушат экен. Алар да өмүр бою Ата Мекен партиясына добуш бергенбиз дейт. Той өткөн ресторандын ээси, ал өтүп кеткен экен, арты кайрылуу болсун, убагында ал да Ата Мекенде болуп жүргөн деп айтышты. Мен мунун баарын эмне үчүн санап айтып жатам? Анткени Эдил Байсалов Азаттыкта: «Текебай, сенин жаныңда көп адамдар жүрдү эле, бүгүн алар каякта?» деп суроо узатты. Убагында Ата Мекенге 100 миңдеген адамдар келип кеткен. Ата Мекен — турмуштун мектеби. Тигил же бул тарыхый кырдаалда өлкөнүн тагдырына кайдыгер эмес адамдар биз менен бирге болушкан. Бирок турмуш шартына ылайык, жагдайга ылайык алар активдүү саясаттан четтеп, өз тиричиликтерине менен алек. Алар кайда болбосун, биз аларга ыраазыбыз, аман болсун. Анткени алар кайдыгер болбостон, кайсыл бир убакта өлкөнүн кызыкчылыгы үчүн өз убактысын, өз эмгегин аяшкан эмес. Ата Мекен — бул саясатчылардын фабрикасы. Кыргызстанда менмин деген саясатчылардын көбү Ата Мекенде тигил же бул убакта болуп, тарбия алып чыккан. Орустарда бир макал бар: эгерде орустарды тырмалап сырын кетирсең, анын алдынан татарин чыгат дегендей. Бүгүнкү саясатчылардын көбү дагы эртеби кечпи Ата Мекенде болгон. Эдил Байсаловго февралда конституциялык кеңешмеде бир аксакал таяк менен чабам деп, «Сен текебаевчылсың, Текебаевдин адамысың» деп жемелеген. Эдил, сен да биз менен болгонсуң. Сен акыркы жылдары бийлик тарапта, Сооронбай Жээнбеков тарапта болдуң. Бүгүн да колдон колго өтүп, бүгүнкү бийликтин тарабындасың. Ошондуктан бизде болуп, бирок тигил же бул шарт менен башка жака кеткен же өз тиричилиги менен алек болгон адамдарды биз айыптабайлык. Алардын тандоосу, биз аны сыйлайбыз. Ал эми Ата Мекенде бүгүн да адам көп. Бүгүн биз оппозициядабыз. 10-жылы очередь болуп агып келген мүчөлөр, албетте, бүгүн азыраак. Анткени мен камалып да көрдүм, куугунтукталып да көрдүм. Башыңа кыйын түшкөндө шам менен күндүзү издеп таба албай калган адамдарың болот, салам айтпай качып кеткен адамдар болот. Ал эми башыңа иш түшкөндө да качпагандар — бул чыныгы жолдоштор, булар чыныгы достор. Бүгүн биз оппозициядабыз, бирок биз менен көп адамдар, жаштар, ветерандарыбыз бар. Биз алар менен сыймыктанабыз. Ошондой адамдар бар болгон үчүн Кыргызстандын келечеги бар. Биз андай адамдарды урмат, сый менен жаштарга үлгү катары көргөзүшүбүз керек. Урматтуу ата мекенчилер, мен сиздер менен сыймыктанам. Айланайын, Өмүрбек Чиркешевич, мына мен азыр үйгө келсем, ар тараптан сиздин мына азыр түн ортосу, тойдон кийин, тойдон чыгып, ресторандан чыгып, анан ошол көчөдө туруп алып, мага берген жообуңузду таратып атышат, жөнөтүп атышат. Мен угуп көрдүм. Өмүрбек Чиркешевич, мен сизди терең сыйлайм. Сиз билесиз, биз Текебаевдин доорунда жашап атабыз деп мен айткам. Бул куттуктоо дагы, бирок бул сыноо дагы. Анткени сиздин дооруңуздун жыйынтыгы, кесепети мына көз алдыбызда да. Кандай жашап атабыз, жаштарыбыз каякта? Кыргызстандыктар азыр каякта тентип жүрүшөт? Завод, фабрикалар, айыл чарба, балдар билимдеринин деңгээли, саламаттык сактоонун мына сапаты. Баардыгы былтыр көрдүк, азыр көрүп атабыз. Мына кетип атат балдар, элдер, жапжаштар, кары картаңдар. Текебаевдин доору, Текебаевдин жыйынтыгы. Туура, биз көптөгөн жүз миңдеген кыргызстандыктар сизге ишенгенбиз, ишенгенбиз. Канча жылдар бою сиз чындык деп президенттер менен күрөшкөнсүз. 2010-жылы 70тен көп биздин кырчындай жаш өмүрүн берген ушул сизге ишенип. Бийликтин баардыгы сиздин колуңузга тийген. Анан эмне болду? Эмне болду? Мына көрдүк го. Партиялык коррупциянын баардыгы мына сизден башталды. Сиз баягында айттыңыз, баланча депутат ал ошол замат Садыр Жапаровдун тарабына өтүп кетти деп. А эмнеге аны алдыңыз элеңиз? Аны эмнеге тизмеге киргиздиңиз элеңиз? Эми фракцияңыздан бир эле Никитенко калды го жаныңызда. Эми Өмүрбек Черкешевич, мен сизге ийгилик каалайм. Ийгилик, ийгилик. Сиздин ордуңуз кыргыздын төрүндө. Ошо кыргыздын төрүндө, мына менин төрүмдө дайыма болосуз. Бирок дайыма эле кечке эле сизден башка эч ким эл үчүн күйбөйт. Кыргыз эли сизден башка эч кимге кереги жок. Сиз эле билесиз дегенди эми мындай ченемдеп айтсаңыз, биз да барбыз. Биз да чыктык, биз да жетиштик. Биз уже өзүбүз азыр кандайдыр бир ишти колубузга алып атабыз. Башка доор келсин деп. Ушул доор бүтсүн деп. Башка бир жакшы жашоону көрөлүк, көрсүн биздин жаштар, балдар деп. Ошондуктан мен сизге ийгиликтен башка эчтеке каалабайм. Бирок эми күрөшкө тойбогон жанагындай эле болбоңузчу. Сиз кимсиз, мен киммин? Ийгилик сизге.